Адамдар, ей адамдар, қалағаның амандық, тұнштық болу бөлкімді, болмаса кен жамандық. Ей, адамдар, ей адамдар, қалағаның жақшылық, тұнштық болу жергенде, болмаса кен Биздин заман нур заман, ушулу жыргалы гүлү заман. Ынтымагың болбосо, бул заманда эмне Адамдар кайгырбада гүлгүлө, гүлүп өмүр сүргүлө, өмүр кургул бир келе, тай бир келе, жашоо бартын билгиле. Эй, адамдар, эй, адамдар, калаганын ден согун, ден согун болбосо, калкынан да кор болу. Биздин заман нур заман, ушулу жыргалы гүлү заман. Ден согун болбосо, бул заманда мен жаман. Биздин заман нур заман, ушулу жыргалы гүлү заман. Ынтымагы болбосо, заманда мен жаман. Ынтымагы болбосо, Кыргызстанда мен жаман.